Саламатсыңарбы! Бүгүн Раянага 4 ай болду. Бүгүн 2021-жыл 6-май, жаз келди. Раяна болсо, кечээ чачын алдык, мынакей, лысый кыз болду. Бул соскасын өзү салып, кээде ушинтип ойноп атат. Кудай буюрса, мындай айлардын дагы көп көп түрүн жаша, макулбу? Кийин чоңойгондо ушул видеолорду өзүңө көрсөтөм, макулбу? Биз болсо азыр 29дабыз, ушу 2021-жылдын аягында 30га чыгабыз. Алтынай азыр 5те, 4төсүң? 5. 4төсүң дейм. Зато мен 5ке чыгайын деп калдым. Айназик болсо тиякта ыйлап атат, аны эмне кылдың? Ошо мынакей, Раяна жатат биякта. Мынакей, бутун көрдүңбү, бутуңду, Раяна? Бутуң кантет, бутуң? Эй, сүйлөп койчу. Эй, пык пык пык. Ушинтип сүйлөп койсок эле күлөт, күлө берет өзү. Пик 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 пик. Өзү кичинекей эле кыз, камерадан вообще чоң болуп көрүнөт экенсиң да сен. Пик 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 пик. Алтынай багат. Эмне ыйлап атасың, эй, Айназик? Ыйлаган жок. Карасаң, столун сүртөт экен азыр уж, бар, чоңоюп калыптыр. Эмне ыйлап жүрсүң, эй? Столун карасаң, столун сүрткөнүн тартып койсоң видеого. Сүртүп койчу, пожалуйста. Кел аны. Пик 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 пик. Соскаңы өзүң салып алдыңбы?